Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 17 август 2024 жыл. Мен сиздерге Фуркаттын центрине жакын эле жерде жайгашкан Алиханов көчөсүнөн сатыла турган, арзан баага коюлган эки бөлмөлүү полторашка тибиндеги даяр үй тууралуу маалымат бермекчимин. Мен турган жерге келиш үчүн сиздер, туугандар, Фуркаттын круговойунан Мадыны көздөй бул жака 500 метр түз жүргөнүңүздөрдө мына ушундай чоң жолдун боюнда эле оң тарапта Алиханов көчөсүн көрөсүздөр, мына жерде жазылып турат. Ушул Алиханов көчөсүнө кирип, сиздер 600 метр түз жүрүп барсаңыздар, мына асфальт жол бүтөт. Анан нар жака 400 метр мындай аралап жүрүп барсаңыздар эле, сатылуучу үйүбүз оң тарапта, сонун жерде жайгашкан. Сол тарабында ушул үй сатылат, туугандар. Азыр колдон келишинче маалымат берем. Баасы жана ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылган. Өзүнө чалып, кийин дагы келип маалымат алып кетесиздер. Локациясы өтө сонун, туугандар. Абасы таза, тынч, природный жерде жайгашкан. Анан ушул үйдөн баштап Ош Алай трассасына, туугандар, 1 километр чыгат дейт ээси. Шаарга деле жакын, 5-10 мүнөттө Ош шаарына кеңири кирип барасыздар. Мына караңыздар, могул жагы болсо өзүнчө эле бир природа, тынч, сонун жерде жашайт экенсиздер. Жакшы, эң негизгиси шаарга жакын. Мына, туугандар, бул үйдүн көчө тараптан көрүнүшү. Баасы дагы өтө жакшы баага коюлуп атат. Анан жана айтып өттүм, эгерде кимиңиздердин шаарда квартираңыздар болсо, ээси менен сүйлөшүп, акчасын келишип, алмашып алсаңыздар дагы болот. Туугандар, үйдүн жери 5 соток, кызыл китеби бар, документтери так. Анан условияларына келе турган болсок, таза суу бар экен, свет дагы бар экен, туугандар. Жери 5 соток, мына. Границасы ушул эки кабаттуу үйдүн бери жагы болуп калат. Анан мына кошунаңыздарга чейин, туугандар. А нары жагында уже фундаменти забор менен тосулган, чек аралары такталган. Бул жакта болсо эки бөлмөлүү полторашка тибиндеги үй жайгашкан. Ремонттору деле бүткөрүлгөн. Келесиздер, туугандар, жашайсыздар. Даяр эле үйлөрдүн бири. Анан, туугандар, бул видеого лайктан басып коюңуздар, дос тааныш, тууган уруктарыңыздарга жөнөтүп коюңуздар. Балким, шаарга жакын эле жерде жайгашкан сатылуучу арзан эле үй издеп жүргөндүр. Мына ушундай. Үйдүн узун турасы 9га 5 болуп калат, 9га 4,5. Пакса сокмо менен тургузулган, бирок мына фундаменттери бийик эле болуп куюлган экен, себеп дегенде ылдый тарабында подвалы бар. Азыр ачкычын унутуп калыптыр, ошол себептен сырттан эле маалымат берип коем. Кийиниңиздер кызыккан болсоңуздар, кийин келип ээси менен сүйлөшүп, маалымат алып кетесиздер, албетте эле. Мына подвалы бар, эки эшиги дагы бар экен, кирип чыгып, подвалга кирип чыгып турасыздар. Анан мына жак границасы уже түшүнүктүү, фундамент забор менен тосуп коюптур. Нары жагы ошол үйгө чейин. Мына үйдүн бул тарабында деле место калтырылган. Анан үйдүн артында кошуна акысы деп 1,5 метр местону дагы калтырып коюптур. Мына, туугандар, бул үйдүн көчө тараптан көрүнүшү. Пакса сокмо менен тургузулган. Мындай киргениңиздерде бул жери кухнясы, мындай коридор. А бул жака мындай кирсеңиздер, бул эң чоң бөлмөсү, караңыздар. Асты жыгач, дубалдары водосъемка болгон. Анан мына жакта печка дагы бар. Үйүңүздөрдү жылытып, тамагыңыздарды кылып турасыздар. Мына ушундай, туугандар. Негизинен жакшы, мындай тыпыйган сонун үй экен, анан баасы деле жакшы. Ар кимдин чөнтөгү ар кандай. Кимге жаккан болсо, ошол адам албетте эле алат. Мына бул экинчи бөлмөсү. Мына жакта духовкасы дагы бар. Спальня кылып алсаңыздар болот. От жагып, үйүңүздөрдү жылытып коесуздар. Эми мындай эки комнаталуу времянкалар тез эле жылып калат. Анан пакса, туугандар. Кышындасы жылуу болот, жайындасы салкын болот. Үйдүн узун турасын айттым, 9га 4,5 болуп калат. Мына ушундай. Анан, туугандар, Фуркаттын центрине бир 5-10 мүнөттө жетесиздер, шаарга бир 10-15 мүнөттө жетип каласыздар. Локациясы негизинен сонун. Эми жер үй, жер үй, туугандар. Тынч, сонун жашайсыздар. Мына үйү даяр экен, же бузуп эки кабаттуу же полторашка түбүндөгү үй салып алсаңыздар болот, варианттары көп. Же ушул эле времянканы сонун кылып жасап алсаңыздар болот. Же нар жагына кошумча кылып улап алсаңыздар болот. Же мына төр жагына салып алсаңыздар болот, варианттары көп. Мына жакындатып көргөзүп коеюн. Негизи жакшы. Караңыздар. Жери деле мындай тегиз эле, бир аз эле уклон ылдый тарапка. Мына ушундай. Эми, туугандар, ушул сатылуучу үйдүн сиздерге баасын айтайын. Баасы 2 700 000 сомго бааланды. Анан ала турган реальный адам болсо, келсе, сүйлөшсө, дагы жакшы кеми болот деп атат. Айткан баасына сатпайт эч ким, билесиздер, соодалашасыздар. Жакшы түшүрүп берет экен. Баарыңыздарга ийгилик. Мына, үйдүн артында деле место калтырылган, туугандар. Келиңиздер, маалымат алыңыздар, соодалашыңыздар. 2 700 000 сом. Анан жакшы жакшы кеми бар. Баарыңыздарга ийгилик. Мына жагы болсо өзүнчө эле природа. Караңыздар.